Respublikasının prezidenti jana Kuralduu güçtördün başkı kolbaşçısı katarı birinci gazette mamlekette orun alan köйгөйлөрдү чечүүгө. Bugün Prezident Sadır Japarov'un törögalığı astında Kırgız Respublikası'nın Koopstuk Kengeşinin kezektegi jıyını bolup, anın jıyıntıgı boyunca bir qatar çeçimder kabıl alındı. Birinci maselenin talkuulanuu jürüşünde Koopstuk Kengeşinin müçölörü Kırgızstanın kuraldığı güçtörü mundan ara önüktürüүгө bağıttalgan ülkönün jaңы askerdik doktrinasının долбоорун карашты. Атап айтканда документте kuraldığı güçtörдү андан ары өнүктүрүүнүн негизги багыттары, kuraldığı güçtörдү өнүктүрүү милдеттерин даярдоого жана аткарууга багытталган өлкөнүн аскердик коопстун камсыз кылууга тартылган мамлекеттик жана аскердик башкаруу органдарынын kuraldığı güçtörдү дөрдүн башка аскердик түзүлүштөрүн жана мамлекеттик органдардын координацияланган иши экен айтылат. Куралдуу күчтөрдү андан ары өнүктүрүүнүн негизги багыттарын иштеп чыгуунун жана жаңы аскердик доктринаны иштеп чыгуунун актуалдуулугу мамлекеттик башкаруунун өзгөрүлгөн системасы дүйнөдөгү жана Борбор Азия региондагы аскердик саясий кырдаал ошондой эле азыркы коркунучтарга чакырыктарга адекваттуу жооп кайтаруу жана өлкөнүн аскердик коопсуздугун камсыз кылуу боюнча милдеттерин натыйжалуу аткаруу үчүн куралдуу күчтөрдүн курамын, түзүмүн, милдеттерин жана маселелерин системалдаштыруунун жана өркүндөтүүнүн зарылдыгы менен шартталган. Аталган маселени талкуулоонун жыйынтыгы боюнча коопсуздук кеңешинин жыйынында айтылган сунуштарды эске алуу менен аскердик доктринанын долбоорун жактыруу чечими кабыл алынды. Бүгүн бизге аскердик доктринанын бет ачарын Кыргыз Республикасынын коргоо министри сунуштайт. Урматтуу коопсуздук кеңештин мүчөлөрү, мен өлкөбүздүн коргоонуу жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу комплекстүү түрдө гана жүргүзүлүшү керек деп жөн жерден баса белгилеп айткан жокмун. Мамлекетибиздин коопсуздугун ушундай ыкмалар менен гана чек ара чыр чатактарынан ниети түз эмес мамлекеттердин куралдуу агрессиясынан жана башка коркунучтардан натыйжалуу камсыз кылууга, ошондой эле жергебизди ар кандай террористтик жана экстремисттик бандалык түзүлүштөрдүн басып кирип келүүсүнөн коргоого боло турганын практика көрсөтүп турат. Ушул максаттарда менин тапшырмама ылайык коргоо министрлиги коопсуздук кеңешинин катчылыгы менен биргеликте жаңы аскердик доктринанын долбоорун иштеп чыгышты. Мындан тышкары Кыргыз Республикасынын стратегиялык объектилеринин тизмесине сунуштамалар боюнча экинчи маселени угуу учурунда Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине аталган тизмеге мамлекетти туруктуу өнүктүрүү үчүн социалдык экономикалык мааниси бар бир катар стратегиялык объекттерди киргизүү сунушталган. Ар бир маселе боюнча президент Садыр Жапаров мамлекеттик органдарга бир катар актуалдуу тапшырмаларды берди. Алардын аткарылышы үчүн ар бир жетекчи жеке жоопкерчилик тартат. Ата мекендин чыккынчыларына эч кандай кечирим болбойт. Мен эки жыл мурун эле бардык мамлекеттик кызматкерлерге дагы кайрылганмын. Бүгүнкү улуттук жүрүшүндө дагы кайталап айтып кетейин. Мамлекеттин мүлкү, казынасы, каражаты 33 жылдан бери ар кандай жолдор менен мукудалып тонолуп келди. Ошол үчүн мамлекетибиз алга ашылбай, өлүмгө албай ушундай акыбалга жетти. Мындан арыга жол бербөгүнгө болгон күчүбүздү жумшайбыз. Мындан ары уурдаган сумманы эки эсе эмес 5-10 эселеп кайтартканга биз мыйзамдуу жолдорду табабыз. Же болбосо жаңы мыйзамдарды кабыл алабыз да биз ошол жолдорго баратабыз. Ошондуктан бүгүн бир гана коргоо министрин эмес катышып жаткан күч түзүмдөрүнүн жана укук коргоо органдарынын бардык жетекчилерине, генералдарга жана өлкө офицерлерине кайрылам. Силер мамлекетибизге кандай гана ички жана тышкы коркунучтар болбосун толук кандуу каршы турууга бардык чараларды көрүүгө түздөн-түз милдеттүүсүңөр. Ошону менен бирге улуттук коопсуздукту бузууга кандай гана аракеттер болбосун коркунучтарды алдын алууда ыкчам жана кесипкөйлүк менен аракеттенүүбүз кажет. Буга катар жыйын жүрүшүндө президент Садыр Жапаров биз кандай гана агрессор болбосун тиешелүү жооп кайтарууга даярбыз деп баса белгиледи. Президент өз сөзүндө өлкөнүн улуттук коопсуздугунун ажырагыс бөлүгү катары мамлекеттин коргонуу жөндөмдүүлүгүн жогорулатуунун үстүндө талыкпай иштөөнү уланта беребиз деп өлкө башчысы ошол эле учурда Кыргызстан тынчтыкты сүйгөн өлкө экендигин баса белгиледи. Биз Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугунун ажырагыс бөлүгү катары мамлекеттин коргонуу жөндөмдүүлүгүн жогорулатуунун үстүндө талыкпай иштөөнү уланта беребиз. Ошол эле учурда Кыргыз Республикасы тынчтыкты сүйгөн өлкө экендигин өзгөчө белгилеп кетким келет. Биз кайсы бир башка өлкөгө кол салуу максатын көздөбөйбүз, андай ниетибиз да жок, андай пландарды да койбогонбуз. Кандай гана чыр чатак болбосун, аны алдын алууга же бир гана дипломатиялык жол менен чечүүгө болот деп эсептейм.
Биз ички жана тышкы саясатта дал ушул принципти карманабыз. Ошол эле учурда бизге карата куралдуу агрессия көрсөткөндөр болсо, анын кесепетинен жарандарыбыз курман болуп жатса, үйлөрүбүз жана башка инфратүзүмдөрүбүз талкаланып өрттөлүп жатса, биз андайга жөн гана байкоо салып олтура албайбыз. Биз кандай гана агрессор болбосун, тиешелүү жооп кайтарууга даярбыз.